Сөз долбоорунда Актан Рыскелдиев конокко келет, ошондуктан биз Актан Рыскелдиевди пранкка салабыз. Андыктан кеттик, достор. Пранк кандай болот экенин көрөбүз азыр. Но жестко салам Актан байкени. Салам алейкум, шеф. Радиого чакырдың. Кандайсыз? Жок, биз бул жакта иштейбиз да. Радиодобу? Ооба. Эмне болду? Кандайсыз? Эмне футболка кийип алгансыз? Эми биз жайда эрте чакырабыз да. Кандай жүрөсүз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Өзүң? Мындай калыңыраак кийинип жүрбөйсүзбү? Нормально эле. Тиягыңызга зыян болуп калбасын анан. Үч балам бар да. Жеңеш анифтем болуп калбайбы? Жок, нормально эле. Чо? Кандай болуп атасыз? Эмне? Биз азыр эме, оператор келе калсын азыр. Эме, петличканын батареясы калып калыптыр да. Кылмай. Ошону алып келе калсын. Сен менен Эй, отурчу, сен 2ге чакырбадың беле? Уже 2ден өтүп калды уже, кандайчы аны? Шеф, эми күтүп туруңуз эми кичине. Түшүнөм эми, звезда экениңизди. Кылмай мен. Эми сизди баары эметет эми. Звезда деле эмесмин, Сиз бирок мындай эме болуш керек да, эмне деп койчу эле? Недосягаемый жылдыз болуп атпайсызбы сиз азырчы. Туурабы? Канчадан келет ал? Келет азыр, 10 мүнөттө. Кандай, бүгүн тамаша көрөсүзбү? Барам, ооба. Нефтему тамашалайт экенсиз да дагы. Мындай. Эми нефтему дегеним кандай эми, бул баягы. Тамашаларыңыз өтпөйт го вообще эч кимге. Сен тамашага бардың беле? Барып эле жүрөсүз тамашага. Тамаша ойнодуң беле? Тамаша ойногом. Каякта? Тооканаңдабы? Эмнеге антип шылдың деп атасың мени? Жок, анан сен мындай тамашадан эгерде бир нерсем өтпөсө, мен тамашоо лигасынан чемпион болбойт болчумун, биринчиден. Экинчиден, үч жолу эң мыкты оюнчуну албайт болчумун. Жок, эми Төртүнчүдөн всегда эле өтө бербейт да, шеф, туурабы, сиздин шуткаларыңыз. Албетте, бирок эми сен айткандай, сен как будто меники постоянно өтпөй аткандай айтып атпайсыңбы, не в тему. Кээ бирлер айтып атат да, постоянно өтпөйт. Вообще ушул убакка чейин келип Актан ушут бир да шуткасынан. Ким айтып атат тиги аны? Айтышат да көбү, шеф. Кой эми. Жок, негизи мындай. Сен бүгүн тамашага бар, андан көрө ошол жактан көр да. Жок, шутканы мындай алмаштырып, тияк бияк кылбайсызбы, бирдеке кылып? Мындай өспөйсүзбү дегеним да, мындай. Жок, өсүп атасыз, базар жок. Актан Рыскелдиев деген атыңыз бар. Эми мээңизди өстүрбөйсүзбү? Эми просто, блин, жалко да, если честно. Э? Ооба. Сен мындай кыл, сен менин ишиме кийлишпей эле кой, мен сенин ишиңе кийлишпей эле коеюн, э? Давай, интервьюңду алсаң ал дагы, давай ошо. Жок, эми сиз эми ишке кийлишкен эмес, шеф, эми туура эмес түшүнүп калбаңыз. Жок, эми туура эмес эле түшүнүп атам мен, эмей. Кандай эми, бул эмне эми? Жок, эми мен как эми кандай десем, жөн эле баягы творчество адам катары эле айтып атам да, эми аны сиз туура эмес кабыл албаңыз. Сен творчество адамысыңбы, э? Эмне адаммын анан? Сен деген пранкерсиң да, пранкерлер творчество менен заниматься этпейт да. Ох ты, пранкерлер эмне, чөп чабабы анан? Ооба, силер спокойно башка жактан аласыңар дагы, ошону туурап туруп эле примерно кыргызчалап туруп. Менби? Анан мен ушул убакка чейин келипчи, бир да тарткан видеомдо плагиат деген жок да, шеф. Бир дагы. Мен сага бир дагы видео. Бетиңе коюп берейинби? Бетиме коюп бериңизчи. Кайсыны коюп бере аласыз? Жанагы эме бар го, армиядан дембелеп алып келген пранкиң бар го, ошол явный эле плагиат. Давайчы ушуну эметебиз, мелдешебиз. 100 000 сом берем мен сизге, ошол плагиат боло турган болсо. Көрдүңүзбү, сиз айта албайсыз, байке, мен бир дагы видеомдо плагиат деп айта албайсыз. Мен армиядан жок, армиядан келдим, граната алдым деген видеону биз дегенчи өзүбүз армиядан келген. Жок, сиз деген терең түшүнүп туруп айтыңыз да, армиядан келген любой идея бар да, туурабы? А бирок армиядан келип туруп граната алып тарткан видео, шеф, бул менин гана идеям. Бизде бир дагы плагиат жок. Граната алган ошо кыргызчалаганың болуп атпайбы? Так, коңузчу керек. Кусаң, булар армиядан келип тур, так биз эмне кылсак болот? Давай мынтип коелу. Армиядан келген деген көчө жакында тартылып баштады. А мен муну 1,5 жыл эми, Актан байке, сиз таарынбаңыз, просто сиздин тамашаларыңызга менин тамашаларым күчтүү да, действительно. Молодец. Бол эми, интервьюңду ал, мен кетейин, давай. Болуп атпаттан мен 2ге кел дегенсиң, 2ге келдим, уже нерв кыла баштадың, так что давай батыраак. Жок, эми антип зезине кармабаңыз да. Эмесмин мен, биринчиден, менин да өзүмдүн убактым бар. Мен лучше бияка келип сен менен айгайлашканча үйгө барып балдар менен ойногом жакшы болчу. Жок, сиз эмне анан пранкты азыр отурчу. Алло. Же эми Актан байке биякта киши сүйлөп атса, эмне моундай болуптур деп, кичине воспитание керек да, туурабы? Кандай? Жок, кандай, мен жакшынакай эле чакырып эле айтып атам, эми шуткаларыңыз действительно өтпөй атса, өтпөй атат дейм да, туурабы? Жок, эми ал теманы уже. Жок, канча жыл болду тамашада жүргөнүңүзгө? Ал теманы жерге көмүп салчы, пожалуйста, хорошо? Ал теманы, башка теманы сүйлөчү. Жок, сиз деле айтып атпайсызбы, пранк бул творчество эмес. Пранк эмнеге творчество эмес? Сен мага жакпайт, бир да пранкың жакпайт, эй. Элдин кызырын кайнаткан пранктар сеникичи. И постоянно сен келип алып, именно той-пойлордон болобу, именно мага сайласың постоянно. Келип алып, анан өткөндө дагы тетиги закрытый показдан эң турайын, келип алып мени Актан байке туттубуз, азыр сиз менен сүйлөшөм деп туруп, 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 анан аягында жок, керегиңиз жок. Бул эмне деген эме? Жок эми. Бул эмне деген тема? Жок, эми ал тамаша да. Кандай тамаша? Ушундай да тамаша болмок беле, энең? Пранкер болсоң, өзүң пранкерсиң сен, энең, уктуңбу? Жок, эми сиз антип сүйлөбөңүз. Кандайча антип сүйлөбөңүз? Жок, сиз антип сүйлөбөңүз. Интервьюга чакырып алып, анан кайра келип алып мени жеп атасың. Сиз эмне кыйкырып атасыз мага? Кыйкырам эле. Актан байке. Сен эмне кетип атасың конкретно? Келип алыпчы жөндөн жөн эле же билбейм, интервью ушундай таризде болобу азыр, э? Жок, сиз дегенчи, кандайча пранк творчество эмес, кандайча көрбөйм? Ал нерсени унутуп атам мен сага. Ал нерсени, ладно, сен пранктын творчество экен, бирок азыр могу жерден мен ушунчалык кызырым кайнап атасың, иттей нерв болуп атам. Азыр интервьюңду бербей кетип калам азыр, эмне кыла аласың? Жок, бербей кетип кала бериңиз. Мисалы, сиз кимсиз, мисалы, айтсаңыз? А сен мени чакырдың, демек, мен бирөөмүн да, туурабы? Жок, сиз бирөөсүз, бирок мен сизге жөн эле айтып атам, сиз эмне мага антип аңыраңдап атасыз? Аңыраңдай эле. Сен чакырып алып, анан өзүң келип алып, кайра сен тамашаларың не в тему да. Эмне деген тема бул? Сен деле пранктарың болбогон нерсе, естественно, мага жакпайт эне. Жок, Актан байке, сөгүнбөй эле сүйлөсөңүз. Сөгүнбөй эле сүйлөгөндө сен ушуга жек көрүп атпайсыңбы? Жок, аңыраңдап эле сүйлөсөңүз. Аңыраңдайм эле, эмне? Жок, эмне кылып атам мен сизге аңыраңдагыдай анчалык? Интервьюңду бербейм мен, уктуңбу? Мен сага интервьюңду бербейм. Жок, бербей эле коюңуз, мен сиздин интервьюңузга зар эмесмин. Мен элдин баары эле сиздей жылдыздарды мен далайын таап алам. Башка жылдыз таап алган да кыйын болсоң. Кимди таап алайын? Чакырбадыңбы сен, туурабы мени? Ассалам алейкум, эми силер менен сыймыктанам негизи, урушпай эле койдуңарбы? Жок, эми өзүңөр. Жок, Актан байке. Ислам, сонун атың бар экен. Өзүң деле эми түшүнсөң, мына могу Канат деген мырзаны тааныйсыңар да. Тааныйсыз да, бул менен сыймыктанам да мен. Бул пранкер. Мен сыймыктана албай атам. Эмне болуп кетти? Түшүнсөң, мына мени чакырды интервьюга 2ге. 2ге келсем, менин операторум кечип атат, батарея калып калыптыр. Анан келип алып мага асылып атат. Актан байке, сен тамашаларың не в тему, тамашалап чыкканда. Сизден эми эркексиз да, эмне андай арызданып атасыз мисалы? Арызданбай элем мен. Сиз мындай чакырып атам, чтоб просто муяктан келип котсоң. Жок, сиз эркек болсоңуз, намуска сен сайылба, эркек. Сен эркек болсоңуз, келип мындай. Сен эркек болсоң, муяктан 2ге келип туруп, 2ге келип. Эми булар чё, причем бул байкелер? Бастырыңыз дейсиңби? Бастырыңыз. Сен ушунчалык деңгээлге жетип калгансыңбы, мындай? Сразу эле байке, менчи конфликтке асылгандай, мындай. Конфликтке жок, сиз ошого бастырыңыз. Бастырып эле го, эмне? Бастырыңыз анда, көрөйүн. Өзүңө качоксуң эле. Качок болсом, өзүмө качокмун. Сен жылыңды качать этпей, мени качать эт, макулбу? Экөөнү тең эле качать этем, байке. Мен көргөм сени. Азырет экөөң тетиги «Ким билет» деген программага барып туруп, экөөң мени көргөм элең. Экөөң тең тупойсуң, уктуңбу? Азырет экөөбүзбү? Азыретти таап келбейсиң муяка келип алып. Азырет сен тупой деди мына деп. Биз деген бүт баардык китептерди окуп чыкканбыз. Бизде нормально. Ана Пушкинди аткан кишини билбей калдыңарбы? Пушкинди аткан кишини билесиң, болбосо память слабый, братан. Короче, мындай болду. Актан байке, көп күлө бербечи. Жок, тартчы коюң, братан, эмне болду? Жакшы, жакшы. Всё, карап. Ушул күндөн баштап, сен мага вообще жолобо, уктуңбу? Мен сизге вообще жолобойм. Интервью аласыңбы, келип алып, Актан байке, мага сүйлөп коюңуз. Мен уктуңбу, мен уктуңбу, мен. Братан, бир коюп түшүрүп коем азыр. Давай койбойсуң. Давай койбойсуң. Эй, братан. Эй, Актан байке, мен сен мен. Кой. Эй, Актан байке, мен сен менен мушташып да убар болбойм, эркекчечи. Анан эмне кылат? Бир эле бастырып коем мен. Кой, эй, эй, Азырет сен. Эй, келсеңизчи, келсеңиз. Мен сизди байке деп сыйлап атам. Байке дебей эле койчу, макулбу? Мен могу ударымдычы, братан. Давай бастырбайсың. Могу ударымдычы. Ой, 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 ой. Эмне болду? Актан болсоң өзүң актан да, туурабы? Ой, давай. Кой бер, кой бер. Жигиттер, бул тамаша, жигиттер, бул тамаша, тамаша. Бул тамаша, братан. Тияктан камера тартып атат силерди. Камера тартып атат, тамаша. Мен силер менен сыймыктанам негизи. Жок, эмне ойлоп кеттиңер? Жок, эмне ойлоп кеттиңер мындай? Башында эмне непонятно болуп атат. Коштан тандабайт, өтө катып барайын. Жок. Карасаң, мага болуш койбойсуңбу аны? Урса урушмакмын да. Урматтуу достор, ошентип Актан Рыскелди пранкка түштү, минтип коесуз, ырдап коелу. Every night in my dreams. Ошондо мен роза койдум го. Сиз розага окшош экенсиз. Шеф, таарынган жоксузбу? Эмнеге таарынмаган? Эми пранк деген ушундай экен да.